Борбордук шайлоо комиссиясы номер 26 Ленин шайлоо округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлерди каттап баштады. БЖК-дан билдиришкендей, биринчилерден болуп эл үмүтү саясий партиясынын төрагасы Аскар Алмаз уулу менен пенсиядагы аскер ардагери Токтогул Какчекеевтин талапкерлиги каттоодон өттү. Алар керектүү бардык документтерди тапшырып, 100 000 сом өлчөмүндө күрөөнү төлөшкөн. Талапкерлерди каттоо 20 августта аяктайт. Бул округ боюнча талапкерлерди көрсөтүү арыздарын кабыл алуу болсо 10 августка чейин уланат. 4 августтагы маалыматка ылайык 17 адам шайлоого катышуу каалоосун билдирди. Анын 14-ү эркек, 3-ү аял кишилер. Буга чейин БШК экс-депутат Жанбек Абировдун талапкерлигин каттоодон баш тарткан. Ленин округу боюнча жогорку кеңештин депутатын кайталап шайлоо 10 сентябрга белгиленген.